Керек да, сөзү дагы уйкаспаса, сен анаран туулган күнүндө тигип атпайсыңбы, но башкача бир мааниде жазышың керек да. Экинчи ырым бар деп коюңуз. Ошону айтсам. Мен ушуну ойлоп атканда, бир шедевр жазып салдым го депчи. Жок, шедевр. Сизге жакпай калбадыбы, байке? Ал ну, көкүрөктө айтасың. Бул жүрөктөн чыкты деп коюңуз бирок. Пожалуйста, жүрөктөн Байке, чыксын. Все, кийинкисин окуп берип коеюн сизге анда эмесе. Экөөбүз биринчи жолукканда эле семиз элең. Ичиңде майларың калкып турган, башыңдагы майларга балык кууруп, мен ошондо махабатка балкып турам, бирок менин байпагымдын учу жыртык болчу. Мынабул где-то эме сыяктуу да, менин өзүмдүн оюм да. Сүйүү да, романтика сыяктуу. Именно ошол жанагы кээде жанагындай семиз болуп турган ошол эме сыяктуу да, кандай. Жай мезгили, баягы кереметтүү Ысык Көл дегендей элечи. Но экинчи ырым жакшы, действительно. Жакшыбы? Жана анаран туулган күндө мындай анаран эмесинде. Анткени Анан азыр машина келет эне, ошону күтүп аткан да. Ичинде балкып турган Давай, мен. көйүңдөгү нерселер менен. Байке, муну уксаңыз, жаңы эле ыр жаздым да. Айта берейин. Илхом келип кетти просто чу. Молодец, давай. Ошол жерде Байдылла сарына коюп, мына жерде пүйүшчү, анын үстүндөчү. Пиво. О, биз кичинекейбизде, студент кезде а кишини көрөлү деп келчүбүз. Байкасаңыз, байке. Айта берейин. Сөздөргө маани бериңиз да. Обязательно. Мен сени биринчи жолу көргөндө эле экинчи жолу көргөндөй болгом, анткени мен сени бир жерден көргөндөй эле болуп жаткам. Көрсө, анаранын туулган күнүнөн көргөн экенмин да. Кандай, анан ден соолуктары жакшыбы, кандай болуптур, байке? Бул эметпей андай мааниси да эме, просто жана анаран. Философия жатат да ичиндечи. Философия ичинде. Терең ойлор баягы. Ойлор андай эмес мындай.